Какай кадамда. Бул британ армиясынын катарына жаңыдан кабыл алынган эң жаш аскер. Анын аты Левулин жана ал эчки. Левулин биринчи жолу жүздөгөн Уэльс королдук жоокерлеринин астында өзгөчө парадтан басып өттү. Аны британ армиясы толук кандуу мүчөсү катары кабыл алды. He's a soldier. Oh, he's a soldier. He has his army number. Ал жоокер, өздүк аскердик саны бар, казарманын ичинде бөлмөсү да бар. BBC Англиянын түштүгүндө жайгашкан Тиворт казармасындагы жөрөлгөнү тартып алууга биринчи жолу уруксат алды. Бул салт 1775-жылы башталган. Анда жапайы эчки аскерлерге көмөк көрсөтүп, майдан тилкесинен аман алып чыккан. Parading with their mascot goat, one of the war's best-known veterans. Эми 150 жылдан бери королдук үй бүлө эчки тандоо жөрөлгөсүнө катышып келет. Левулин да Бакингем сарайынан келген буйрук аркылуу тандалган. Армияга жаңы келген аскерлердей эле Левулин да 10 апта бою машыгуудан өтүп, тартипке үйрөнөт. 10 айга толгон улак 10 жыл бою армияда кызмат өтөшү мүмкүн. Кызыгы, королева 90 жашка чыкканда ал парадка катышып калышы ыктымал.